ушул сааттар қалынған жаңылыктар топтому менен тааныштырууну баштайбыз түз эфирде мен айганыш туратбек қызы құтман күніңіз менен бишкектин биринчи май райондук сотунун отузунчу декабрындагы өкүмү менен кыргызстандын мурдагы премьер министри жоомарт отурбаев кылмыш жаза кодексинин коррупция кылмышты жасагандыгы үчүн күнөөлүү деп табылды сот отурбаевге карата үч миң эсептик көрсөткүч өлчөмүндө башкача айтканда үч жүз миң сом өлчөмүндө айып салды он алтынчы сентябрда жүргүзүлгөн тергөө иш аракеттеринин жыйынтыгына жана иште алынган далилдерге таянып тергөө өлкөнүн экс премьер министри жоомарт отурбаевди укмкнын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайынын кармоо қар, чечимин кабыл алган кармалган жоомарт отурбаевди ведомстволар аралык тергөө тобу тергөө аракеттерин жүргүзгөн анын жиынтығы бойынша жакынкы 48 саатта бишкек шаарынын 1 май райондық соту тарауынан бөгөт коюу чарасы каралмакчы эскерте кетсек укмкнын ведомстволар аралык тергөө тобу кумтөр кенин иштетүү долбоорун ишке ашыруунун арқандай кандай коррупциялық фактылар боюнча козголгон кылмыш ишин иликтөөнү улантууда ош облусунун өзгөн районуна караштуу мырзаке айылында камаз менен хонда фiт кагышты деп билдирет өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы ведомствонун билдирүүсүнө караганда кырсыктан отуз жаштагы жаран жабыркаган жабыркаган жаранды тез жардам кызматкерлери куткаруучулар келгенге чейин алып кетишкен бирок ал ооруканага жетпей жолдо каза болуп калган Қазақстандың парламенті алихан Смайыловты премьер министр кылып шайлады анын керілген президент Қасым Джо Мартуқаев сунуштаган Натыжада жиынға қатышқан сексен 80... тогуз депутат бир добуштан смаиловту өкмөт башчылыгына бекитүүгө макулдук берди эл өкүлдөрү талапкерге бир да суроо берген жок талкуу учурунда фракция лидерлери гана сүйлөп баары президенттин сунушун колдой турганын айтышты алихан смаилов бешинчи январдан бери премьер министрдин милдетин аткарып жаткан ал күнү башкармалыктын башкармалыктардан улам аскар мамин жетектеген өкмөт отставкага кеткен казакстанда антитеррордук операциялар башталгандан бери төрт жүздөн ашык сотко чейинки иликтөө жүрүп жатат бүгүн казакстандын президенти касым жомарт токаев соңку окуяларга байланыштуу түзүлгөн ыкчам штабтын онлайн жыйынын өткөрдү ак ордо анда күч органдарынын жетекчилери жана башка прокурор маалымат бергенин билдирди адам өлтүрүү бийлик өкүлдөрүнө зомбулук көрсөтүү мамлекеттик органдардын имаратына чабуул жасоо фактыларына байланыштуу үч жүз сексен сегиз кылмыш иши козголду токаев онунчу январда жааматтык коопсуздук келишим уюмунун онлайн сессиясында ондогон адамдын өмүрүн алган куралдуу башаламандыкты мамлекеттик төңкөрүш аракети атаган тополоңдорго чет өлкөлүк жарандар ка билдирип аларды террорчулар деп айткан казак президенти тынч акцияларга чогулгандардын талаптары аткарылганын айтып тынч митингдерди андан кийин башталган ызы чууларга аралаштырбоого чакырган азырынча тополоңдордо канча киши каза болгону боюнча так маалымат бериле элек алдын ала маалыматтар боюнча күч түзүмдөрүнүн он сегиз кызматкери каза болгонун ырастаган Қырғыстанда қырқы сұткада COVID-19 коронавирус ток инфекциясына қаршы 6675 адам емді өтті. Бұл тұралу республикалық штаб білдірет, малымат қанын үшінен 2870 адам вакцинаның бірінші дозасын 3805 жаран екінші дозасын алды. Өлкі бойынша жалпы 1247394 адам вакцинаның бірінші компонентіменен менен бірінші. Алыми... 1 миллион 38 848 жаран екенші компонентіменен емделді. бош учактар европада омикрондун айынан жүргүнчүлөр өз каттамдарынан отказ кылып учактар жүргүнчүлөрсүз учуп жатат учактар учуп кетүүгө аргасыз болушат антпесе алар аэропорттогу ордун жоготот евро биримдиктин бир нече өкүлдөрү еврокомиссияны эрежелерди өзгөртүүгө чакырып жатат анткени мисалы брюссель аба жолдору жакынкы айларда үч миң айласыздан бош рейстерді пландаштырған. Аламе эми Канза сияқты гигант 18-мен миң джордж гилкин белгілі министрі министри ковидтен жапа чеккен авиакомпаниялар үшін бош қаттамдар экологиялық жана экономикалық жақтан болбогон нерсе мен Еврокомиссияға қат жөнөттүм бирок азырынча жооп ала елекмен. комиссиядан асманда бош учактар айласыздан учуп жаткандыгын айтып эрежелерди өзгөртүүнү суранганын кошумчалады европалык эрежелерге ылайык авиакомпаниялар учуу же конуу үчүн аэропорттон убакыт аралыгын сатып алышат жана бул интервал колдонулбаса ал башка ташуучуларга сатылышы мүмкүн слотту аэропорт менен гана эмес европанынбаш аба кыймылынын башкаруу органдары менен да макулдашуу зарыл биринчи толкун учурунда еврокомиссия бул эрежелерди убактылуу токтоткон бирок жазында кайра кайтарылган болчу евро биримдик жетекчилиги омикрондун таасири авиакомпанияларга терс таасирин бербейт деп эсептейт саат он үч ноль нолго алынган күндүзгү жаңылыктар мына ушулар болду саат он алты ноль нөлдо көрүшкөнчө аман туруңуздар